Саламатсыздарбы, урматтуу Масалык Маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, урматтуу журналисттер. Я понимаю ваш интерес, но давайте я отвечу таким образом, что Анжиандык аркалыкты бөлгөндө четке кагып атат. Биз дагы түштүктүн эли Ош, Жалал-Абад, Баткент так ошондой позицияда турушубуз керек. Азыр мамлекет жардын кырында турат. Шайлоо менен алектенип бурч-бурчта күдүңдөп жүгүрүп жүрүшөт. Эртең шайлоо бузулду, бүрсүгүн эмне кылышыбыз керек деп силерди ойлобойт. Керек болсо баардыгын акты кара, караны ак деп таза расследование кылып, ар бир президентке баа бере турган күн дагы жакындап калды. Сооронбайга эмне кылабыз деп атасыңар? Сооронбайга дам алып турсун. Мен ал кишиге эч кандай жамандыгым жок. Садыр Жапаров премьер-министр кызматын бошотсо, ага ким келет деген талаш коомчулукта жаралууда. Бул орунга бир нече адамды болжолдоп болот деп да чыгышууда. Алардын бири Ош шаарынын мурдагы мэри Мелис Мырзахматов болуп жатат. Жергиликтүү сайттардын бири Мырзахматовдун премьер-министр кызматына дайындала турганы тууралуу маалыматты өкмөттөгү булактардан алганында жазып чыгышты. Белгилей кетсек, 2020 жылы 5-6 октябрда болгон Октябрь революциясынан кийин Мелис Мырзахматов Түркиядан келген. Андан кийин ага Түштүк Борбордун мэри кызматын сунушташкан. Бирок саясатчы премьер-министр катары гана иштеп, Кыргызстандын экономикасын жаңы идеялар менен өнүктүрүүгө даяр экендигин ачык айтып, бул кызматтан баш тарткан. Булак компромисс кеч. Жогорку кеңештеги көпчүлүк коалиция консультацияларды жүргүзгөндөн кийин премьер-министрликке талапкер сунуштайт. Бул тууралуу парламенттеги көпчүлүк коалициянын лидери Иса Өмүркулов билдирди. Анын айтымында жаңы шайланган президент инаугурациядан кийин расмий түрдө өлкө башчысы болуп таанылат. Ал Артем Новиковго өкмөт башчы катары иштөөгө мүмкүнчүлүк бериш керек экенин айтты. Артем Новиков боюнча ал мага дагы жакшы таасир калтырып жатат жана мен анын өз алдынча кадам жасап жатканын көрүп жатам, деди Өмүркулов. Ал эми Фейсбукта кадр маселеси башталды. Новиковдун өкмөт башчылыкта калышын каалагандар Жапаровго кайрылышууда. Өлкөдө президенттик мөндөтүнөн мурда шайлоо жана референдум өткөнүнө 3 күн болуп калды. Ал арада Фейсбукта кадр маселеси башталды. Колдонуучулар премьер-министрдин милдетин аткарып жаткан Артем Новиковду өкмөт башчылыкта калтыруу боюнча пикирлерин жазышууда. Социалдык тармактын Орозбек Осмонов аттуу колдонуучусу Новиков боюнча Садыр Жапаровго кайрылган. Урматтуу Садыр Нургожоевич, кыргыз жараны катары премьер-министрликке Артем Новиковдун калышын сизден суранам. Мүмкүнчүлүк бериңиз, жыйынтык кылат деп ишенем. Достор, келиңиздер биргеликте колдоп жеткирели. Бөлүшүп комментарий жазып койгулачы. Дагы бир мекенчил бол аттуу колдонуучу Артем Новиков жакшы иштеп жатат. Тууган туушкан деген жок. Ордунда эле калып иштей бергени оңбу. Силер кандай ойлойсуңар деген билдирүүсүн калтырган. Алтын Абдалиева аттуу колдонуучу дагы Садыр Жапаровго кайрылган. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Артем Новиков ишинде жакшы жактарын көрсөттү. Анын премьер-министрликте калтырууну суранабыз. Анткени анын тууган туушкандары жок, деп жазган.